Достор салам. Ааламга жол айылдан башталат деп улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов белгилегендей, бул сапар мен Бакай Ата районуна караштуу 1-Май айылына барып келдим. Бул айылдан кыргызды дүйнөгө тааныткан балбан кыздар Мээрим Жуманазарова жана Айпирим Медет кызы чыккан. Бул жалпы кыргыз элинин сыймыктуу кыздары деп айтсак болот. Бүгүн да бул айылда спортко кызыккан, келечегине ишенген жаш өспүрүмдөр тарбияланып жаткан экен. Сейин Төрөгелдиев атынан спорт залында ошол жерде тренер, күрөшкө машыктыруучу болом. Балдар чыгып атат, област, республика деген. Жалпы балдардын ийгиликтери боюнча суразам, областтык, райондук деңгээлде жакшы жетишкендиктерге жеткен балдар тарбияланып жатыптыр. Бул албетте агайдын күжүрмөн эмгегинин натыйжасы деп айтсак болот. Спорт зал жылуу, машыгууга шарттар бар, бирок бир кемчилиги бул жерде суу чыкпайт экен. Тилекке каршы балдар машыгуудан кийин жуунуусу үчүн суу абдан зарыл деп ойлойм. Бул маселе алда сөзсүз чечилип, жаш спортчулар үчүн толук шарт түзүлөт деген үмүттөбүз. Айылдан чыккан ар бир чемпион бүтүндөй элдин үмүтү. Ал эми ошол үмүттү өстүргөн айылдар ар дайым колдоого муктаж. 1-Май айылынын жаш спортчуларына ийгилик каалайм. Ал эми агайга ден соолук, мыкты спортчуларды тарбиялап өстүрө берсин деген тилек менен ушул видеону жыйынтыктагым келип атат. Ийгилик болсун достор. Дагы кайсы айылдарды тарталы сөзсүз комментарийге жазып кетиңиздер достор.